Денсоолук балалыктан башталат. Анткени айтылуу неврологиялык кортекс клиникасы эми Ош шаарында. Саламатсыздарбы. 15 ноябрда Ош шаарында кортекс неврологиялык клиникасынын жаңы филиалы салтанаттуу ачылды. Бул иш-чарага коноктор, дарыгерлер жана жергиликтүү тургундар катышты. Аземди кортекс клиникасынын жетекчиси Руслан Манапович расмий түрдө ачып берди. Биз мындай чын айтканда бизде 4-5 жылдын дайыма бизге келип сунушталган да, ачылып айсыңарбы, иштейли деп дейми. Анам чын айтканда мындай ишинген киши жок болчу дейм. Анам Замирбек келди бизге эми. Да, Замирбек Гуламович өзү деңгээли менен, өзүн мындай акылдуу менен да ошону мен макул болуп ачылайлы деп. Биринчиден ушуну ачкандын максатыбыз эмне? Биздин бейпеттарга, кичинекей балдарга ошол анан буюрса взрослыйга да ошону жакшы заманды заманбап медициналык жардамыбызды берели деп ошол биздин максатыбыз. Жалпыңыздарда клиникага кириңиздерди өтүнөбүз. Бул жакта атайын фуршет даярдалган. Келиңиздер. Негизинен бул клиниканын түптөлгөнүнө 15 жыл. Бирок буга чейин Бишкек шаарында болсо, эми Ош шаарында өз кучагын жайып күтүп алат. Кортекс Ош неврологиялык клиникасы балдар үчүн атайын дарылоо программаларын сунуштайт. Бул жерде жалпы 15 адис эмгектенет. Невролог, педиатр, лор, кардиолог, психолог, логопед, офтальмолог, реабилитолог жана массажист сыяктуу көп тараптуу адистер балдардын ден соолугуна кам көрөт. Бизде көп жылдан бери, 15 жылдан бери кортекс клиникасы иштеп келет. Бүгүнкү күндө Ош жергесинде ачылды. Адрес боюнча Анар микрорайону 17Б. Ошол жерде балдар клиникасы жайгашты. Кортекс Ош. Биздин кортекс клиникада бул негизи адистер 14 адис кызмат өтөт. Бул адистердин невропатолог, педиатр, лор, кардиолог, офтальмолог, психолог, психолог-логопед, ушул массаж, реабилитолог, ушулардын баардыгы биздин кызмат өтөт. Ошондой эле изилдөөлөр боюнча бизде УЗИ аппараты бар. Бул нейросонография, органдардын баардык түрүн баарын тартат. Ошондой эле айта кетсем, электроэнцефалограмма бул изилдөө эпилепсияны аныктоого жана ЭКГ жүрөктүн кан тамырларын билишүнө, ошондой эле НМГ деп коет. Азыркы учурда жаңы аппарат келди. Бул электронеромиограмма деп коет. Бул негизи сосуддарды аныктай турган аппарат. Кайсыл жеринен кандай нарушение кеткен. Биздин багыт именно далилденген медицина менен иштейбиз. Бул деген биз ноутробный препараттарды жазбайбыз. Бул ушул эле учурда ушул далилденген медицина эгер кандайдыр бир балага дарылоо керек болсо, бул реабилитация, интегролог, сенсорный занятия, аботерапия, психолог, логопед ушулар менен далилденген медицина менен дарылайбыз. Ошондой эле айта кетсем, бизде Хаммерсмит деген, Хайен деген протокол негизинде ушул иштейбиз. Бул азыркы учурда ДЦП оорулары аябай курчу маселеси болуп аткан. Бул ДЦП ооруну 1 жашынан баштап 1,5 жашында аныктайт. Бул биздин Хайн менен 2 айынан баштап, биз Хайн 2 айынан баштап эгер кандайдыр балл низкий болсо, бул ошол негизинде подозрение болот. И 2 айынан баштап баланы уже биз церебральный паралич деп подозрение. Подозрение бул деген подозрение зрения паралич, и ушул эле учурда реабилитацияга алабыз баланы. Бул деген бул 1 жаш 1,5 жашка чейин 1,5 жыл күтпөйбүз, чтобы оор акыбалга оорусу күчөп кетпеш үчүн. Ошол негизинде биздин багыт именно далилденген медицина. Бүгүн бизде Ош шаарында жаңы неврологиялык клиника ачылып жатат, кортекс. Бул клиника жаш балдар арасындагы ДЦП, аутизм ооруларын алдын алууга жана туура дарылоого багытталган клиника. Клиниканын дарылоо программалары ар тараптуу. Неврологиялык ооруларды дарылоо, анын ичинде гиперативдүүлүк жана нейроөнүгүү кечигүү, логопедтик көйгөйлөрдү коррекциялоо, физикалык реабилитация жана массаж, жүрөк жана көз оорулары боюнча консультация берүү. Кортекс клиникасы бизде ачылуу аземи болуп өттү. Биз аябай кубанычтабыз. Бизде дагы ушинтип доказательный медицина менен иш алып баруу бизге дагы шарт түзүлүп, кабинеттер ачылып, массаж кабинеттери, УЗИ кабинети, ЭГГ, невропатологдор иштеп, өз иштерин алып барып жатышат азыркы кезде.
Биз балдарды 2 айдан баштап 16 жашка чейинки балдарды көзөмөлдөп карайбыз. Эгер де балаңыз ооруп калса, температура болуп калса, үйдөн өз алдынча дарыланбастан клиникаларга, жаныңыздагы поликлиникаларга барып кайрылышыңыздарды суранабыз. 2 айлыктан 2 жашка чейин балдарды кабылдабыз. Бул жерде бир гана оорулуу эмес, балаңыздар неврологиялык жактан артта калган жокпу, ошону дагы келип текшерүүгө болот. Бир гана ооруган мезгилде келүүнүн кажети жок. Анткени биз 2 айлыктан баштап 2 жашка чейин европейский стандарт Хаммерсмит боюнча текшеребиз. Жана ошондой эле бүгүнкү бизде чоң ачылыш болуп атат. Ошондуктан бардык Ош тургундарыны жана коллегаларымды куттуктаймын. Ошондой эле клиника заманбап технологияларды колдонуу менен жогорку сапаттагы медициналык кызматтарды көрсөтөт. Салтанат алкагында дарыгерлер үчүн атайын лекция өткөрүлдү. Лекцияда неврологиялык ооруларды заманбап ыкмалар менен диагностикалоо, далилденген медицина принциптерин колдонуу жана вакцинациянын коопсуздугу боюнча кенен маалымат берилди. Азыр учурда Кыргызстандан 7 филиал бар. Бишкек шаарында 4 филиал бар жана Баткен областы бар деп. Эми азыр жаны муну Ош шаарына биз филиалды ачылдык. Биздин негизги направление бул неврология жана нейрохирургия. Вот эми азыр бул конференция именно муну детский неврология боюнча ошол да темасы. Биздин клиника мына ошол Оштун филиалдыгы азыр 15 врачтын тегерегинде иштеп башталды. Баарынан неврологдор, педиатрдар. Алар баары бизде шаарда биздин центрда 3 айдык специализация өтүп калды дейм жана чек мамлекетке дагы барган дейм ошол окуп дүйнөдө общий ошол невролог детский неврологиядан көбүрөөк ошол подходтор өзгөрдү. Башка мисалы мурда берген дары менен таблетка менен эч ким дарылабайт дейм. Азыр башка заманбап технология келди дейм. Реабилитация кенти логопед менен тиги реабилитолог менен иштеш керек дейм да. Көп дары бербей эле эми. Ар бир таблеткадан өзүнүн зыяны бар дейм да. Ошол үчүн муну жаңы заманбап ыкмасы ошону киргизип атабыз азыр. Муна түштүк регионго буюрса ошол дагы ошол конференция бул негизи ошол максаты болуп атат. Дагы муну ошол биздин филиалдыгы бизде пландар бар да, генетип ошол башка адистерди алып келебиз дагы да. Кудай буюрса башка томографтарды алып келебиз деми. 3 Тесла деген томограф бар. Бул уже жогорку деңгээл менен тартат деми снимактар. Вот ошондой пландар бар бизде. Визит в город Ош связан с тем, что мы хотим поделиться новейшими знаниями, которые... Биздин Ош шаарына болгон иш сапарыбызда өзүбүздүн алган акыркы билимибизди бул жактагы дарыгерлер менен бөлүшкүбүз келет. Анткени кортекс балалык медицина борборундагы дарыгерлери өзгөчө балдардын профили. Эл аралык конференцияларга, тренингтерге, семинарларга катышып, башкаларга бөлүшүү керек болгон маалыматтарга ээ болдук. Учурда биз акыркы 10 жылдан бери далилденген медицинанын үстүндө иштеп көрүп жатабыз. Албетте дарыгерлердин ой жүгүртүүсүн таблетка менен дарылоодон заманбап техникага өзгөртүү кыйын. Биздин бүгүнкү максат катышуучуларга ал нерсени өзгөртүү оңой экенин көрсөтүү. Это очень сложно. Вот наша цель. Мы хотим показать, что это очень легко. Сегодня мы на такой значимой конференции. Бүгүн биз балдардын неврологиясы жагынан бардык ооруларды диагностикалоо боюнча ушундай маанилүү конференцияда турабыз. Бирок мен эмдөө жана атайын неврологиялык ооруларга байланыштуу медициналык каршы көрсөтмөлөргө токтолгум келет. Биз вакциналардын коопсуздугу кандай терс таасирлери болушу мүмкүн жана анын ичинде медициналык каршы көрсөтмөлөргө туура жооп бере алсак кубанычта болобуз. О том, какие могут быть побочные проявления и в том числе о медицинских противопоказаниях. Кортекс Ош неврологиялык клиникасы балдардын физикалык, психологиялык жана интеллектуалдык өнүгүүсүнө көмөк көрсөтүп, алардын бактылуу келечегине даярдоого багытталган. Мынакей урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, сиздерди дагы бир жолу клиниканын ачылышы менен куттуктайбыз. Албетте мен өз кезегимде эч качан эч бир жан оорубасын дейм, айрыкча жаш балдар оорубасын. Эгерде капсынан оору келип калган болсо, Кортекс клиникасын сунуштайбыз. Ден соолук балалыктан башталат. Кортекс неврологиялык клиникасы далилденген медицинанын негизинде жаңы заманбап техникалар менен 2 айдан 14-15 жашка чейинки балдарды дарылайт. Толук маалыматты Ош шаары Анаркичи району 17Б дарегинен алсаңыздар болот.